Ушундай боло берет кандай болсо деле. Сонун кыз боло берет дейт. Салам, достор! Азыр биз бир аз тамашалуу ролик тарталы дедик. Азыркы убактагы жаш кыздарыбызга суроо узатабыз: болочокто жолдошу канча айына акча табыш керек? Анда эмесе кеттик. 60-70 миң айына. Мен айына ушунча табыш керек деп айта албайм, бирок эми өзү эме, жумушуна байланыштуу да. Эми мынча тапсын деп айта албайм. 500 миң дейм го. Укмуш. 100-200. 100-200 миң айына. Сизге? Ушундай боло берет кандай болсо деле. Сонун кыз боло берет дейт. Бул жака 100-200 миң. Рахмат чоң. Не знаю, наверное, ну, 60 тысяч, 50 тысяч, наверное, бы хватило бы человеку. А так зарплата сейчас здесь маленькая очень даже. Прям, да. 50, ооба. Иногда мага жетсе, үй бүлөбүзгө жетсе болду, ошол эле. 80-90 нормально айына. Мынакей, достор, кыздарыбыздын жоопторун уктук. Анда эмесе жигиттерге видеону жөнөтүп коебуз.